Биринчи татамиде жеңишке Степанова Анастасия жетишти. Өз салмагында 3-чү орунга ээ болду. Екінші тат. Thank you.
жеңишке Муминова Айхан жетти. Өз салмагында 3-чү орунду Yeah.
жеңишке Салиева Амина жетти. Карап салмакта кыздар даяр тургула. Асанбекова Айл Алия Тайманбас, Талгартбекова Ясенин. Ясемин. Чүй облусу. Жеңишке Муминова Айхан жетип, өз салмагында 3-чү орунга болду. 44 карап салмакта. Жеңишке даярдап турсун Ширинбекова Айжан РСК, Бөрүболотова Милена, Каракол Эздүшөр, Ысык-Көл облусу. Элүү килограмм салмактагы балдар Силова Земле Түшкүлө ак дзюдогу менен. Thank you.
Жылдызхан Абдилаева намына кешелүү карточка банковский бияка келип алып кетсеңер болот. Түшүр калтыр таап алышты. Биринчи татамиде жеңишке Асанканова Алия жетишти. РСК спорт мектеп. Үчүнчү орунга ээ болду өз салмагында. Экинчи татамиде жеңишке Жолдошбекова Аружан жетип, Чүй облусу өз салмагында үчүнчү орунга ээ болду. Экинчи татамиде финалдык кездешүү даярдап турушу Шириттекова Айжан жетишти. Бөрүбулутова Елена Каракол жетишти. Сколь облусу. Элин Байрактар Бактар Адалар Силова жетишти. Ак дзюдо кимеди. Жылдызхан Абдилаева намына кешелүү карточка банковский бияка келип алмакчы болгон жүзүнчү карточка таап алышты. Thank you.
татамиде жеңилде Асанханова Алия жетишти. РСК спорт мектеби. Үчүнчү орунду ээлеген. Элүү беш килограмм салмактагы биринчи, экинчи, үчүнчү орунду ээлеген дзюдочулар ак дзюдогу менен Силю Аземне түш күлө бери. Биринчи татамиде жеңишке Жума Кадырова Ханзада жетишти. Өз салмагында үчүнчү орунга ээ болду. Субтитры сделал DimaTorzok.
2-нче татамида жеңишке Калыкова Аруке жетишти. Өз салмагында 3-нче орунга ээ болду. Ош шаары. 25 сарыктарды 1-нче, 2-нче орунга ээ болду. Жолдошлар, акт бүгүн финалга жетишти. Тұрсын Қиялбекова Айша, Олимп спорт мектебі Кәкітаева Айдай, Эльдишор Дельфин, Бішкек шары. 60 килограмм салмақтағы дзюдочы балдар. Сило тақтасына даярдан тұрғыла. Сило әземіне.
60 килограмм салмактагы дзюдочулар, ак дзюдогу менен келгиле. Силуо тактасына. Кушкенов, силуо тактасына келип, даярданып тургула. Түш берип өстү. Ак дзюдогу менен түшкүнүн. Биринчи татамиде жеңишке Адылова Касиет жетишти. Элдишор Каракол өз салмагында 3-чү орунга ээ болду. Thank you.
Екінші татамиде жеңішке Адаминова Айгерім жетіп, өз салмағында үшінші орынға ие болды. Финалдық белдесуде жеңісін Биялбекова Айша, Олимпия спортмектебі капитаны Айтай, өз жеңісін іске шығарды. 60 жылдық марапатты дзюдочы болды. Сіз ортақтарына даярлайтын боласыз. Дзюдочылар, силуа зеліне ақ дзюдогіменен түшкілі.
биринчи татамиде жеңишке Өмүрзакова Жибек жетип өз салмагында үчүнчү орунга ээ болду. Ош шаары Эрем спорт клубу. Алтмыш алтыкларым салмактагы дзюдочулар биринчи, экинчи, үчүнчү орунду ээлеген. Сүйлөө тактасына түшкүлө ак дзюдогу менен. Экинчи татамиде жеңишке Калилова Бегайым жетишти. Алим спорт клубу өз салмагында Субтитры сделал DimaTorzok.
Ак дзюдо менен Силова земле түшкүлөр. Биринчи татамиде жеңишке Айсара Кунова Аделя жетишти. Эл Дүшөр Каракол, Искөл облусу. Үчүнчү орунга ээ болду өз салмагында. Экинчи татамиде жеңишке Калыспекова Асема жетишти. Чүй облусу өз салмагында үчүнчү орунга ээ болду. Thank you.
Возраст 3-й татарь-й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 -